Ассалаумалейкум. Амансыздар, ардактуу мусулман уртугандар, ардактуу тежер каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Жалпыңыздарга кутман күн каалап, ош чапалак унааларынанбыз. Азыр сиздерге Портер 2'лердин баасын айтып беребиз. Бүгүн күнгө карай жекшемби, Тежер каналы сиздерге кызматты баштады. Сиздер да болсо жөнөл турбай классик комментарий жазып, бизди колдоп, Портер 2 калам деген досторуңуздар менен бөлүшүп, подписаться кнопкасын басып коюңуздар катталуу үчүн. Биздин чыгарылыштарды мына чек бүт бардыгын дайыма көрүп турасыздар. Андыктан бизди колдоп коюңуздар. Биз сиздерге болсо Портер 2'лердин баасын айтып берели. Ушу дегенден эле баштайлы анда. Буюрса, мага катардан баштасак ба? Кандай дейсиздер? Мондан баштайлы. Автомат коробка 2019 жылкы, краска өзүнүкүн, 2.5 объемду свежий дейт. Сиздерге көргөзүп коеюн э. Ички салондору коштон көлөктүү, жүкчүктөчү жай машина деңгээлде. Ички салон агадан таштайлы, электропакет, простой руль, автомат коробка, спальня бар. Алдыңкы орундуктар жылытуучу системалары жана ошондой эле күзгү менен рульга дагы жылытуучу система бар, ардактуу көрүшүлөр. Пробег канча чакырым жүргөн ал? 200 000. Колго тийиш акчасы канча болот? 1 050 000. 1 050 000 дейт. Сураштап агам. О, да, сидем. Всем молодец. Рахмат. Здравствуйте, Андрюш. Тез жария. Тез жария. Бар, бар. 2020 жылкы. 2.5 объемда коробка механика. Бул жакта да маалыматтар бар. Пауза кылып алып көрсөңүздөр болот. Жүкчүктөөчү жай. Төңөрөктөр. Тез жария. Эчки салондорго кадам таштайлы. Ассалам алейкум. Жакшыңарбы? Мында да болсо күзгү. Алдыңкы орундуктарда жана рульду жылытуу системасы бар. Леме спальня дагы бар. Канча экен пробег? 173 000 чакырым жүргөн экен э. Акчасы канча мунун? 1 250 000. 1 250 000. Сураштоо акчасы мындай кемитип бересиңерби? Канча кылып бересиңер? 1 130 000 такап беребиз э. 1 130 000 такап беришет экен. Сүйлөшкөшкө экен. Казалы. Линке портерлерге өтөлү. Ал портерди көрөлү да. Типкроник дейт го. 2019 экен. 9-10 литр расход. Телефон номерлерин көрүп турасыздар. Бул жактан сиздерге мен акчасын сурап берейин. Акчасы канча экен ага? 1 200 000. 1 200 000 деп аташпы. Спальня бар. Мында да болсо күзгүдө рульда жылытуу системалар бар жана ошондой эле алдыңкы орундукта да бар э. Автомат коробка. Регистратор камера жок, бирок үстүндө дагы багажник бар мына, көрдүңүздөрбү? Ага колго тийиш канча болот? Канча сурашты? 1 100 000 сурашты. 1 100 000 сурап атышабы? Канчага келсе берет? 50 000. 1 150 000 келсе берет экен. Көрдүңүздөр да. Акчасы канча болуп атыптыр мына портердин көрөлүчү? Канча? 56 000. Кана? 2017 экен. 1 050 000 экен. Телефон номерлерин жазып коюптур бул жакта. 1 050 000 деп коюшпу э. Мында просто эчки салондор жана ошондой эле мында дагы орундук менен эле күзгүдө бар экен жылытуу система. Анан монитор бар. 1 050 000 дедизби? Тоголокторго болобу? 1 000 000га болуп калат. 1 000 000. 1 000 000 тоголокко болуп калат экен. Алхамдулилля, алхамдулилля. Мына кимден экен? Бизден бизден экен. Акчасы канча? 1 550 000. 22 экен жана. 1 550 000 дейт. Охо. Алдыңкы орундуктарда жылытуучу жана ошондой эле салкындатуучу системалар бар. Күзгүдө да. Көрдүңүздөрбү? 1 550 000 дедиңизби? Экинчи
жүрмөсүн, нөбөтүн экран. Ой. Жирмек экен да жыл окшончу. Ярды. Болс. Коробка механик. Акчасы канча болду ага? 1,150,000 болуп атыр. Узактан да көрүп койлу. Эки миң жыйырма деп номерлер көрүнбөйт экен. Өчүп кетиптир. Акчасы канча ага? 1,350,000 болуп атыр. Күзгүдө орундуктарда жылытуу системалары бар. Бул рульде да бар экен, э? Мультур. Бар, бар. Регистратор камера иштейби? Аны угатып коюшу керек. Ага. Канча чакырым жүргөн ага? 167. 367. 167. 167 экен. Нормально. Он не родной краска. Ага. Краска өзүнүкү экен. Ардактуу көрчүлөр. Так, портелерди көрөлү бул жактан. Бат-баттай. Силерге көргөзүп кетейин. Акчасы канча болду экен? Сурап берип коспо. Кимден о? 100,000 деп го. Пробеги канча экен ага бул? Пробеги 220. 220 мет. Механика бар? Коробка механика экен. Кайсы? Троник. Евро голд дейт. 2021. Акча канча болду? Акчасы канча болду? 1,350,000. 1,350,000 дейт. Ушундай баалар. Абайкер сынына тартып койду. 133 сияды. Механика. Ого, акчасы канча болду? 1,150,000 кем болот. Пробегчи? Пробеги 115,000. 115,000 пробег экен. Көрдүңүздөр? 1,150,000 дедиңиз бакчасын? 1,150,000 кем болот. 150,000 кем бар экен. 1,150,000. Мынау 1,050,000 такым бат 2,050. 1,050,000 экен мына болсо. Бул да сизге караштуубу? Бунун пробеги канча? Жөн эле 87 же 187. 87. 87 экен. 17 жылкы. Номер кандай? Алып бересиздерби? Номер 6. 87 болсо аз го. Кыйла эле. Э. 17 экен жылы. Түрдүрүлгөн бе деп айтайын деп калдым да. Билбедим, карап көрүңүздөрчү. Кыйла эле аз жүргөн го бул а? Булар түрдүрүлүп калбайбы? Акчасын канча дедиңиз? 1,050,000. Канчага бересиз? 1,000,000 бересиз. 1,000,000 берет экен. Бул байкелер үстүн дагы көрөлчү. 22 дейт. Автомат коробка. 16 миң не болду экен? 16 миң долларбы? Ассалаумалейкум. Амансыздар. Бир салонду көргөзүп койлу. Ассалаумалейкум, жакшыбы? Спальни бар, автомат коробка. Полный комплектация. Регистратор камера бар экен, көрүп турасыздар. Алдыңкы орундуктарда жылытуу системалары бар. Күзгүдө бар, күзгүдө жок экен. Рульде бар экен, э? Мультруль. 158,000 ба? 158,000. 22. Эми нормальный бул. Ушуну 87 десе да болот эле эгерде ушуну, э? Акчасы канча угат эми ага? 1,450,000. 1,450,000. Ого, 1,400,000. Өзүнүкү. Заводдо краска болгон эмеспи? Тамаша. Көрдүңүздөрбү? Эми номери кандай болот ага? Алып бересиздер үчүн? Табылган, а? Номери даяр экен, көрдүңүздөр? 1,5 миллионго берет экен да. Сүйлөшөсүздөр. Кемитип берет экен, а? Ийгилик. Мына номер жазып койсоң. Бул да сиздикиби? Канча акчасы мына?
Миллион 250 экен. Тип тройник 20 экен жылы. Мунун чакырымы канча болгон мына? 289 миллион. 289 миллион. Мында да болсо күзгүн менен орундуктар жылытуучу системалары бар. Автомат коробка. Игирек ага базарыңызда берсин. Мына ушундай ардактуу көрүүчүлөр, порттер экилердин баасы ушундай болуп жатыр. Тезирээ каналын колдоп коюңуздар, ийгилик каалап коюңуздар. Жарнама өрүүнү басаңыздар. 0990-00-08-13 номерине чала бериңиздер. Бизде унааларды, чек жаныбарларды, мал жандыктар бүт бардыгын жарнама кылабыз. Андыктан тезирээ каналын колдоп коюңуздар. Ассалам алейкум, көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.